ассалому алейкум урматтуу тез кабар каналынын көрүүчүлөрү кутмандуу күнүңүздөр менен тез каналы дагы да болсо оштогу сатыла турган үйлөрдү көрсөтүүнү улантып жатат бул чыгарылышта биз кара суу районундагы сарай айыл өкмөтүнө караштуу тельман эки айылында сатыла турган үйдү көрсөтмөкчүбүз андыктан бизден алыстабай туруңуздар биз ош кара суу жолундагы тельман айылында жайгашкан мына бул кыргыз мунай май жайынын жанында турабыз май жайдың жайдын өткөндөн кейін мына жерде ушул жол арқылы түп түз барасыздар 1 километрдің тегерегинде жүре отырған болсаңыздар. үч жүз алтымыш маршруттық номурдагы маршруттук каттамдын конечныйи жайгашкан маршруттук каттамдын оң тарапқа бұрылып түз барсаңыздар сатыла тұрған үйге жетесіздер. ал эми мына ылдый тарапқа кете турган болсоңуздар Қарасу базары өйді тарабы ош шарына кирип барасыздар 367 ші қаттамдың жетинчи маршруттук түп түзелі омаров Құлтай атындағы көчө арқылы түп түз өйдө тарапқа жүріп келгенден кейін каналға жетесіздер. каналдан өтпөстен эле каналдың жанынан оң тарапқа бұрылып келе турган болсоңуздар мына 4 төртүнчү қатардағы жайгашкан оң тараптағы үч бөлмөлүү болгон алты сотық жер аянчадағы үй сатылат азыр үйдүн ээси менин жанымда турат биздин баардык суроолорубузга жооп берет саламатсызбы эжеке ден соолуктарыңыз жакшыбы жакшы иштериңиз болуп атат жакыныраак туруп ала бересиз катуураак сүйлөй бересиз э жакшы үйдү сатууга койдуңуз ооба үйдүн документтери баары жайындабы жайында кызыл китебия бар баар жогу жайында бар жогу жайында э аябай жакшы анда Қарасудағы Телман 2 эки айылы болуп калат да бұл жер ә? Телман 2-дегі. Телман 2 деп маршрутка жактайт Қарасудан, базардан Жақсы, 367 келет екен, конечный жакын анан өйдө біраз жүргенде, бұл жерде сіздердің үйіңіздер жол тарапта Телман 2 айылынын мектеп бар садик бар мектеп бар ленин мектеп бар Бұл жақта жаңа мектеп түштү мектеп бар 2 мектеп бар ә? аябай жақсы Соның анда үйіңізді көріп чыгайлы мына бул көчө тарабына чоң дарбаза тұр дарбазадан киргенден кийин эле үйдүн алды мынабул көчө тарабы дагы сплошной баардыгы стяжка тұр толуғы менен алты сотық жер аянтчасы мынакей ал эми үйдөн мына бул жагына тиги дубал тарабына мына огород тарабына ар кандай багбанчылыкты кылса боло берет экен э гүлдү отургузуп арча дарак отургузуп мал бакканга шарт бар жакшы мал бакканга шарт бар суу маселеси свет маселеси кандай бул жерде свет пока жашабаган үчүн өчүрүп койдук кийин уласа болот бирок монтаж болуптур эсу барда свет киргизилген азыркы учурда өчүрүп коюптур болгону суу келген суу бар мына жерде бар суу бар экен аябай сонун жакшы алды тарабыны баардыгын алган адам өзү каалагандай кылып өзү жасап алат э конструкциялап кошуна тараптар баары тосулуптур да песка блок менен кошналарн баары жакшы жакшы фундаменти бийик үйдүн фундаментиндей кылып эле көтөрүп баардык дубалдардыжкшыклгн кошуналарды бардығы баардыгы тосулуптур аябай жақсы анда те үйдүн төрт тарабында баня жайгашкан э биринчи ошол баняларды дагы бир катар көрөйлү да, андан кийин үйдүн ичине кирели мына бул үйдүн алды толугу менен сплошной стяжка болуп стяжканан ары жолчо менен мына бул жакта баня жайгашыптыр банянын ары жағында сыртқы даратқана жайгашкан баняны дағы толық іштетіп іштегенге даяр тұрады алған адамдағы дагы келип сразу от жағып іштете берсе болады так анда бисмилла деп үйіңізді бір қатар көріп чыгайлы әжеке ішіне кіріп мына бул алды тарабы төрт пластик терезесі терезеси тұр алды тарабына екі канаттуу пластик ешігі бар екен бул эшиктен тепкич аркылуу мына жерден кіре турган болсақ А бұл бірінші әлі кіргенде бұл жағы прихош кәкен, коридор. Көріңіздер бі? сплашной коридор. Сплашной. Узун турасы 3 метр, узындығы Ичи толығы менен 16 метр. Үйден узыны турасы негізге аянты 16-ға 7 метр екен. Ал оң тараптағымын алды екі қанатты өшіктен кере тұрған болсық. Бұл жақта үйден екі бөлмесі жайғашқан. А, асты полу бардығы стяжка болған стяжканың үстінен мына мынтип дсп осб менен полды жасап қойып коюптур киргенде эле мынабул биринчи бөлмесі аянты үш жарымға үш жарым турасы а, Дуалдары дубалдары мына гүлді мой моющий обойлор менен жасалган а пластик қаражаты менен жасалған толугу менен аябай соны мына бул печка екі комнатаны жылытабы эки бөлмөукс духовочный печка экен да жакшы ысыйт кышы менен көмүрдү жагатысыйжакшы эки бөлмөнү тең толугу менен ысытат экен э аябай жакшы төрдөгү кийинки бөлмөгө кире турган болсок бул бөлмөнүн узуну туурасы бешке үч жарым метр көчө тарабында анан кейін алды тарабында дағы бар екен жақсы бұл телевизор көріп спальный бөлмесі екен да ал мен мына бул духовкасы бар екен екі духовка чыгарылып бұл жақ бұл бөлмөнү дагы ысытат экен аябай жакшы потологу бұл пластик каражаты менен жасалыптыр дубалдары гүлдү моющий обойлор бойлор жасалған. А, анда кийинки үчүнчү бөлмөнү көріп чыга турган болсақ, ең ақырқы бөлмесі мына бул жакта чоң бөлмесі. мына коридор тарапта эки жыгачтан терезелері бар а, ал эми эшиги заманбап эшиктен коюлган бул бөлмөгө кире турган болсок Бұл чоң зал бөлмөсү мейманкана да дагы колдонсоңуздар болот потологу пластик каражаттары менен жасалган дубалы бул дагы гүлдүү обойлор менен обойлонуп жасалыптыр андан сырткары бул бөлмөнүн узуну жети метр туурасы үч жарым үч жарымга жети узуну туурасы а бул бөлмөнүн полу дсп дспны колдонгон ал эми астында дагы мына мндай бар екен бұл жаққа арқандай салат басқа нәрселерді сактасаңыздар болады екен аял кішілердің бөлмесі жақсы үйдү ушинтип деп бұшық салынган салынған ә менен крышасы жабылған электромонтажы бардыгы болгон сатып алған адам келіп туруп бұл бул жактан улатып керек азырынча сіздер өзүңүздөр жашабайсыздар бұл жерде ә жашабайбыз ошон үчүн өчүрүп койгоңуздар жакшы аябай сонун анда көрүүчүлөрдү көріп күттүрбөстөн бул үйдүн баасын жарыялайлы мынакей үйдү толугу менен ичини көрүп чыктык ичк кабалын көрдүк сыртында огородун дагы бир катар көрдүңүздөр бул жакта банясы жайгашкан анын жанында сырткы даратқана жайгашкан үй жайгашкан алты сотух жер аянтчасы мына бул жакта каалагандай дыйканчылык башка нерселерди жасасаңыздар болот экен багбанчылык кылып мына бул жерге майда дарактарды гиляс алма шабдалы башка дагы дарактарды отургузсаңыздар болот экен эң негизгиси кошуналар тарабы баардыгы төрт тарабы блок менен тосулган ә, кийин тосуштун кереги жок экен мына бул жака алган адам өзү каалагандай кылып мал гана сарай салып алса болот экен да э мал бакканга козу гана кылса болот кой гана кылса болот мал гана кылса дагы болот экен жер кенен Мынау жоқта а бір КАМАЗның тегерегінде ташы дағы бар екен. Аяуай жақсы. А басы қанша дейсіз әме жіке мұның? Басы 30 деп атам. Кемі бар. 30000 доллар кемі бар. Реальный клиентке түшіп бересің бе? Түшіп беремін. Жақсың ғой, жолың қой. Жақсы. Болды. Басы 30000 доллар кемі бар. Экрандағы телефон нөмірлеріне шалып байланысасыздар. А реальный клиенттерге түшіп береді. 6 соттық жер учасымен болған пышықтан салынған 3 бөлмөлүү